Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Мына ушул сиздер көрүп турган Матиз 1 145 миңге берилген жок. Ал эми мынакей, жылы 99, өзүңүздөр экрандан даана телефон номерин көрүп турасыздар. 170 000 сом кеми бар экен. Алуучулар болсо, мынакей, кайрылыңыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, экранда номерин көрдүңүздөр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул Тикодо сатылат, 200 000 сом кеми бар дейт. 97-жылкы, мынакей, 200 000 сом кеми бар. Телефон номерин көрүп турасыздар. Эгеси мынакей только айдаш керек дейт. Биз сиздерге азыр только мына Кызыл Кыя машина базарындагы машиналарды тартып көргөзүп атабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, ошондой эле сиздер жана сурап жаткан Мерседес Бенз. Жылы 89, мынакей, 2.3 объемда, простой мотор, 220 000 сом. Телефон номери 0770 598 599. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде бир CR-V 1 бар экен. Honda CR-V 2001-жылкы, объему 2 дейт. Мынакей, телефон номерлерин өзүңүздөр экрандан көрүп жатасыздар. Кимдики бул? Сырткы келбетин мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Экрандагы жанагы номерге звонок кылып, толугураак маалымат алсаңыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер сурап жаткан жанагы Спринтер, моторунда эч кандай бир иши жок дейт. Мост, коробка бүт жакшы болгону, күзүндө иши бар экен. Макси дейт. Аркасы мына аркаңы баллондору двухскатный. Жылы 2003, Сидай, турбинасы бар дейт. Телефон номерди өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Мынакей. Эң кызык жери, баасы 500 000 сом кеми бар дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Ал эми бул Портерди жана да тартып көргөзгөнбүз. 750 000 сом. 750 000 сом деген. Мынакей, заводской краска дейт, чириги жок дейт. 2011. 2011-жылга мотор, коробкасы кандай? Мотор кичине май жеп баштаган. Бир аз моторунда расходу бар. Өзүңүздөр уктуңуздар, саткан адам молдадан болгонча ачыгын айтты. 2011-жыл экен. Телефон ушул номер, а? Бунун баасыны канча дейсиң анан? 280. 280 000 кеми бар. Мынакей, 01, а бул? 01, телефон номерин мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Объему канча? 1би? 1.6. Бунун пулу канча? 70 000 сом кеми бар дейт. Бул 07 ошондо? Жигули 07, мынакей, 2000-жылкы, 1.6 объем. Телефон номериге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ичине тартып көргөзүп коелу. Бул боло турган жери канча эми? 100 000 сом кеми бар дейт мынакей. Гетс. Мынакей, ичине дагы бир тартып көргөзүп коелу. О, пулду канча деп атасыз? 350 000 кеми бар. 350 000. Базардагы эң арзан машина ушул Гетс окшойт, а? Гетстердин арасында. Канча баа кылышып атат? Моторлор жакшы 360 кылды. Бирок вариант кылды. Буга бербе. Жок, улар жылам жаңыда. Телефон номери 2003-жылкы, мынакей, 1.1 объемунда, 0772 72 49 63.